Баарыңарга салам достор. Кандайсыңар? Биринчи өтүлгөн сабак чактыбы силерге? Анда эмесе экинчи сабагыбызды баштайлы. Силер менен мен Альбина Замирбекова, химия сабагынын автору. Анда эмесе let's go. Бүгүнкү сабакта биз мезгилдик системаны үйрөнөбүз. Мезгилдик система англис тилинен которулганда periodic table деп аталат. Periodic table мен мезгилдик система деп сөзүмдү бул жерге которуп алдым. Анан кийин бул periodic table, бул мезгилдик системаны силер мурун колдонуп дагы жүрүшүңөр мүмкүн, колдонбой да жүрүшүңөр мүмкүн. Себеби дегенде бул мезгилдик система Совет доорундагы Менделеевдин системасынан бир аз башкачараак, бул колдонгонго более удобныйраак да. Ошон үчүн силерге ушуну сунуштамакмын. Совет доорундагы мезгилдик системаны силер колдонсоңор болот, бирок алар запасной вариантта болсо менин оюмча жакшыраак болот. Анда эмесе мезгилдик система эмнелерден турат, кандай элементтерден турат, элементтер биз эмне үчүн окушубуз керек, жана ошондой эле элементтер деген бул эмне, биз баарын бул сабактан үйрөнмөкчүбүз. Анда эмесе кеттик. Эң биринчи мезгилдик системаны көргөндө элемент деген сөзгө урунасыңар. Элемент деген эмне деп ойлойсуңар? Буга бардык эле адам ойлонот. Элемент деген эмне? Элемент химиялык элемент, жөн эле элемент, кадимки химиялык процесстердин натыйжасында жөнөкөй заттарга ажырай албаган ар кандай зат. Элементтер бул бардык материядан куралган негизги материалдар. Мисалы үчүн натрий, ошондой эле көмүртек, калий, ошондой эле сера да кирет экен да. Булар эмне үчүн элемент? Элемент деген сөз өзү кайсы тилден чыгып атат? Бул элемент деген сөз бул мертвый язык деп коет го, латинскийден чыгат. Анан кийин ал болсо которулганда эң жөнөкөй частица деп которулуп калат да, эң жөнөкөй кошулмалар болуп калабы, ошондой частица, бөлүкчө болуп калат. Ошо эң жөнөкөй бөлүкчө, эң кичинекейи, мындан ары дагы бөлүнө албаган затты бул элемент деп аташат да. Вот элемент биз көрүп тургандай бул жерде бардык мезгилдик система элементтерден турат. Ошо элементтер бири-бири менен куралып отуруп, анан биздин организмдер чыгып атат, жаратылыштагы ар кандай заттардын бардыгы ушундан келип чыгып атат. Мисалы үчүн элемент дегенге H2O-ну алсак, же болбосо SO2-ни алсак, бул туура эмес болуп калат. Себеби дегенде H2O бул элементтерден куралган, бул татаал зат болуп калат да. Элемент дегенге биз заттарга ажырай албаган заттарды алабыз. Мисалы үчүн H2O-ну деген ажыратсак, H өзүнчө чыгат дагы, O өзүнчө чыгып кетет. Ошон үчүн булар туура эмес болуп саналат элементтерге. Элементтер экиге бөлүнөт. Металлдар жана металлдар эмес деп. Металлдарга кайсылар кирет? Металлдардын менен металл эместердин экөөнүн айырмасы эмне болушу мүмкүн? Бул жерде металлдар, алар катуу келип, электр тогун өткөрүшөт, ошондой эле оңой менен формасын өзгөртпөйт. Мисалы үчүн силер өзүңөрдү элестетип көрсөңөр, металл дегенде силерге алюминийди берди. Алюминийди сындырыш кыйын, темирди сындырыш кыйын, аларды бир формага келтириш кыйын. Ошондой эле аларды деген бир формага келтириш же бир нерсе жасаш үчүн аны сөзсүз дегенде эң аз 1000 градустагы отко салыш керек болот. Отко салып отуруп анын сплавасын алгандан кийин, ошондон кийин бир нерсе жасай аласыңар да. Металл эместер болсо көбүнчө суюк абалда жана газ абалда болушат да. Мисалы үчүн металл эместерге силер дем алып жаткан аба дагы кирет. Ал жерде эч кандай металл жок. Ошон үчүн бул газ абалында болгондуктан биз аны оңой формага сала алабыз. Ошондой эле андан электр тогу дагы өтпөйт да. Мисалы үчүн абадан электр тогу өтүп кетти деген сөздү уккан эмеспиз. Вот. Бул жерде металл менен металл эместин башкы айырмасы мына ушул жерде болот экен. Металл менен металл эместерде мезгилдик системада кантип бөлүшүбүз керек? Мына ушул жерде азыр көрсөтүп беребиз. Бул жерде көк менен белгиленгендердин бардыгы металлдар деп эсептелет. Анан кийин бул жерде тепкичти көрүп атпайсыңарбы? Тепкичтин ар жагында уже сарылар болуп турат да. Сарылар бул жерде металл эместер болуп саналат. Жашылдар болсо металлоид деп коет да. Металлоид дегендер аларда металлдын функциясы дагы бар,
металл эместердин да функциясы бар да. Мисалы үчүн силиций турат, бул жерде силикон, кремний деп коет го. Кремний болсо силер билгендей эле кумдун курамы кремнийден турат, кремний оксидден турат. Кремний болсо ошондой эле бир жагынан металлдарга да окшоп кеткени менен экинчи жагынан металл эмес дагы болуп саналат да булчу. Ошон үчүн буларды металлоиддер деп аташат. Металлдар жакта бир эле H бар. Бул жерде биз дем алып жатканда же болбосо суутекте, суунун ичинде суутек бар, ошондо H бул металл эместерге кирет. Себеби дегенде бул оңоюраак формага келгени үчүн, ошондой эле газ абалында болгон үчүн бул металл эмес деп саналат. Кийинкиси аллотропия. Аллотропия же болбосо аллотроп деген сөздү угуп жүрсөңөр керек. Аллотроп деген бул эмне? Аллотропия химиялык элементтин эки же андан ашык формада болушу. Бул атомдордун кристалдык катуу заттардагы жайгашуусундагы же атомдордун ар кандай санын камтыган молекулалардын пайда болушунда айырмаланышы мүмкүн дейт. Мисалы үчүн, бул эмнени айтып атат бул жерде? Буга мисал катары көмүр жана алмазды алсак болот да. Алмаз негизи анын курамы көмүр эле да. Алмаз менен көмүрдүн экөөнүн химиялык формуласы ар кандай болгону менен, бирок химиялык экөө бир эле заттан болуп атат да. Алмаздын негизги заты көмүрдөн алынган болот. Алмазды көргөндө бул алмаз башка элемент деп элестетпей, бунун ичинде көмүр бар деп эсептеш керек экен. Себеби дегенде алмазды деле жерден казылат, бирок көмүр жер кыртышынын үстү бетинде жайгашкандыгы үчүн күнгө күйүп калат дагы, ошо менен кара болуп чыгып калат. Алмаз болсо жердин аябай ылдый деңгээлине алгандыктан, алмаз болсо аябай аппак болуп, анын элдердин көбүнүн жоосун алган болот да, ушинтип. Кийинкисине атом. Ар бир элемент атомдон турат. Атом деген бул эмне? Атом электр тогу менен заряддалган бөлүкчөлөрдү бөлбөстөн зат бөлүнө турган эң кичинекей бирдик. Ошондой эле бул химиялык элементтин мүнөздүү касиеттерине ээ болгон заттардын эң кичинекей бирдиги. Ошентип атом химиянын негизги курулуш материалы болуп саналат. Атом дегенде бул сүрөттү көрүп эле келсеңер керек, атом дегенде ал өзүнчө ядродон турат, электрондон турат, ошондо протондон жана нейтрондон турат да. Эми атом өзүнчө бир бөлүкчө болуп атат. Башкача айтканда, силерде бир элемент бар. Элементтин еще ал ичинен толтура атомдордон турат да. Ошо атомдордун баардыгы чогулуп келип бир элементти пайда кылган болот. Атом өзү эмнеден турат? Эми ошонун ичинен карай кетели. Атом протондон турат, нейтрондон турат, электрондон турат, заряддан турат, атомдук массадан турат. Протон дегенде бул катардык номер. Мисалы үчүн мен бир элементти мисал ала кеттим. Бул жерде 11 деп турат. 11 деген бул натрийдин протону. Башкача айтканда катардык номери. Катардык номер всегда протон деп эсептелинет. Нейтрону бул жерде берилген эмес. Анын атомдук массасы бул жерде жазылып атат. 22,9 деп. 9,8, 9,7, 7 буну тогуктап алганда бизге где-то 23-тү берет да. Анан бунун ошондой эле заряды болот да. Эми булар бизге эмне керек экен? Кийинки слайдтан көрөлүк. Атом эмнеден турат? Биз жана айтып кеткенбиз. Протондон, нейтрондон, электрондон турат деп айтып кеткенбиз. Эми протон менен нейтронду кошсок, бул жерде бизде атомдук массасы чыгат экен. Протон өзү электрон менен анын зарядын кошконго барабар экен. Эми көрөлүк. Бизге бир мисал берип атат. Натрийдин атомдук массасы 23-кө, катар номери 11-ге жана заряды +1-ге барабар. Бул элементтин нейтронун жана электронун аныктагыла. Бизде нейтрон менен электронду сурап атат. Муну табыш үчүн биз формуланы билебиз. Бул жакта көрсөтүп кеткендей. R барабар N плюс P. R дегени атомдук масса, N деген нейтрон, P дегени протон болуп саналат. Мынакей. Бул жерде аны кайра формуласын кайра иштеп чыксак, бул жерде нейтрон барабар атомдук массасынан протонду алып жүрсөк, нейтрон чыгып калган болот да. Аны эсептеп жүрсөк, 23-төн 11-ди алсак, бул жерде 12 деген цифра бунун анын нейтрону болуп саналат. Экинчиси электрон. Электронду дагы биздин формула бар. Протон барабар заряд кошулган электрон болчу. Электрон табыш үчүн протондун зарядды алып жүрсөңөр, электрон чыгат.
Электрон барабар 11 минус 1 барабар 10. Изотоп деген нерсе бар. Изотоп деген бул эмне? Изотоп деген бул бир элементтин протондору окшош, бирок нейтрондору ар кандай болгон кубулуш. Мисал үчүн жаратылышта H, биз кадимкиден эле суунун ичинде колдонуп жүргөн суутек барго, суутек жаратылышта 3 түрлүү кездешет. Биринчи түрү болсо хайдрожен, башкача айтканда суутектин өзү, экинчиси дейтерий, үчүнчүсү тритий болуп саналат да. Бул жерде суутектин өзүндө бул жерде эмеси протондору окшош деп атпайлыбы? Протону бул жерде 1 экен да, а нейтрону бул жерде жок. Нейтрон пока что жок. А бул жерде деген протону 1, нейтрону 1. Протон менен нейтронду кошсоңор, ошо менен бул жерде дейтерийде анын массасы 2 болуп чыгат. Тритиумда анын массасы 3 болуп атат. Бул жерде 2 нейтрон бар, анан 1 протон бар болуп атат. Бул жакта айтып өткөндөй эле протондору окшош, бирок нейтрондору ар кандай деп айтып атат. Бул жерде биринчисинде нейтрон жок, экинчисинде 1 нейтрон бар, үчүнчүсүндө 2 нейтрон бар. Ошентип булар 3 түрлүү жаратылышта кездешет экен. Бирок жаратылышта эң көп хайдрожен деп коет го, суутек кездешкендиктен биз бул экөөнү көп эске албайт экенбиз. Булар дагы кездешет, бирок бул биз жашаган чөйрөдө эмес, атмосферада же стратосферанын бир бурчуңдарында кездешкен бир элементтер болуп саналат экен. Эми буга мисал чыгара кетсек болбойт. Бул жерде мисал катары хлордун жаратылышта массалары 35ке жана 37ге барабар болгон 2 изотопу бар. Эгерде хлордун жалпы массасы 35,45ке барабар болсо, жаратылышта ар бир изотопунун проценттик үлүшү кандай болот деген суроо болуп атат. Бул жерде бизден эмнени сурап атат? Хлордун 35 граммдык болгон үлүшү канча жана 37 болгондогу үлүшү канча деп атат. Демек, хлор жаратылышта биз билген 35,45 деп системада бардыгы турат эмеспи? Бирок система буну тегеректеп койгону менен жаратылышта 2 түрдүү гана кездешет экен да, 35 жана 37 деп эле. 35 жана 37 деп кездешкендиги үчүн биз аларды билбей калганбыз да, бизге деген жалпысынан эле алып койгон экен. Аны эсептеп көрөлү канча процент чыгат экенин. Негизи жалпы процент 100% болот бул жерде. Ал эми хлор 37син x деп алалык дагы, хлор 35 грамм болгонун 100 минус x. Эмне үчүн 100 минус x? Негизи бир бүтүндүк нерсе 100% болот эмеспи? Бир нерсени x десек, кийинкисини 100 минус x десек, экөөнү кошо турган болсок 100% чыгат да. Ошон үчүн биз 100 минус x деп алдык экинчисин. Эми бул маселени чыгарып көрөлү. 37x биз бул жерде көрсөткөндөй эле x-ти бул жака көбөйттүк. 37-ни x-ке көбөйтүп, ага коштук, 37 көбөйтүлгөн 100 минус x дедик. Барабар 35,45-ти 100% x-ке көбөйттүк. Мына ушул жерден чыгарсак, бизден 2x барабар 45, барабар x-биз бул жерде 22,5 чыгат экен. Демек, жаратылышта хлордун 37 грамм болгон үлүшү 22,5%. Ал эми 35% болгон үлүшү 77,5% болуп эсептелет экен. Электрондук конфигурация. Электрондук конфигурацияны биз буга чейин көп жолу угуп келгенбиз, көп жерден угуп келгенбиз. Мисалы үчүн S, P, D, F деп көп жерде бөлүп жүрсөңөр керек силер. Бирок жакшы түшүнбөй калсаңар керек деп ойлойм да. Себеби дегенде мага келген негизи окуучулардын көбү ушу электрондук конфигурациядан түшүнбөгөндүктөн башка вопросторду кыла албай калат болчу. Демек, бизге убакыт келди, ушуну электрондук конфигурацияны жакшы өздөштүрүп алалы ушул жерде. Электрондук конфигурация ошондой эле электрондук түзүлүш деп аталат экен. Электронду атомдук ядронун айланасында энергия деңгээлдерине карата жайгаштыруу болуп саналат экен. Мисалы үчүн бул сүрөттү көрүп турасыңар, Көрүп турганда бул жерде ядро бар, ядронун ичинде протон менен нейтрон бар. Анын четинде минустар же болбосо плюстар айланып жүргөн болот да. Бул жерде негизи минустар айланып жүрөт. Электрон всегда минус абалын көрсөтөт.
Бул айланып жүргөн нерсенин баардыгы электрондук конфигурация аркылуу жайгаштырылган. Ошондой эле булардын баардыгы катмарлар жана анын валенттик электрондору деп аталат. Буга кененирээк киришели азыр. Электрондук конфигурация бизге эмне үчүн керек деген суроо силер жаралышы мүмкүн да. Элементтин, зарядын жана электронун тапканга жардам берет. Бул жерде көрсөтүп кеткендей, бул жерде заряддарын деп атпайлыбы? Минус, плюс депчи. Ошолордун заряддарын тапканга бул жардам берет экен. Бир эле элементтин ар кандай заряды болушу мүмкүн. Ал эми электрондук конфигурация аркылуу биз баарын аныктай алабыз. Эми көрөлү, электрондук конфигурация кандай катмарлардан турат? Мынакей жана силерге айтып кеткен, көрсөтүлгөн SPDF деп. SPDF деген S бир эле ячейкадан турган болот, а P болсо 3 ячейкадан турган болот. D 5 ячейка, ал эми бул жерде F 7 ячейкадан турган болот да. Ар бир ячейкада 2ден орбитал сакталган, орбитал. 2ден сакталса, значит S'те максимум 2 болуп атат экен, P'да 6 болуп атса, D'да 10, F'де 14 орбитал батып калат экен. Электрондук конфигурацияны кантип эсептейбиз? Мынакей. Бул жерде силерде сүрөтү менен көрсөтүп берип атат. Биринчи мындай кылып кетебиз. Биринчи катмар жалаң S'тен эле турат эмеспи? S, экинчи катмар SP'ден турат, үчүнчү катмар SPDден турат, төртүнчү катмардан башка SPDF'тер башталат, F'тер ушинтип кошулуп кетерет. Буну өлчөөдө биринчи S деп туруп кайра S, 1S, 2S, анан кайра SS, PS, DPS, FTPS деп бөлчөйбүз да. Ошондо биздин баардык элементтерибиз ушуга карата өзгөрүлүп, ушуга карата жайгаштырылат экен. Мынакей бул жерде ячейкасын төрт бурчтук квадрат түрүндө көрсөтүп берип атат. Дагы жакшылап карабасаңар болот. Мисалы үчүн карайлы, литийдики 3 дептир. 3 десе, значит бул жерде канча орбитал бар экен? 3 орбитал бар экен да. 1, 2 дептир. Биринчи катмарга батырды, биринчи катмар толду, экинчи катмарда бирөө болуп атат. Значит, бунуку 1S2, 2S1 болуп саналат экен. А 1 4 бул жерде 3 болуп калбады эле. Ошондой эле бул жерге 4-сүн кошот экен да, 1S2, 2S2 болот экен. А бордуку 5. 1S2, 2S2, 2P1 болот. Кийинкиси көмүртек 1S2, 2S2, 2P2 деп кийинкилеринде эсептеп кете берет экенбиз. Калийдин, хлордун, алюминийдин электрондук конфигурациясы кандай болот дейт бул жерде. Эми көрөлү, калийдикин карайлы. Калийдин катардык номери 19. Баса силерге айтпай кетиптирмин. Жана өлчүп атканда бул жерге деген алардын катардык номерин өзүнчө бир электрондорго ажыратып өлчөдүк да. Алардын катардык номерине карата өлчөйбүз всегда. Ошон үчүн мен бул жерде калийдин катардык номерине карадым. Калийдин катардык номери 19 болгондуктан бул жерде 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6 жана 4S1 болот экен. Эмне үчүн бул жерде цифралар алмашылат дегенде жана SS, PS деп бөлчөйбүз да. Бул жерде биринчи катмар толду, бирди жазыштым, пока бизге кереги жок. 2 толду, экинчи катмар S менен P'ден эле турат болчу да. Үчүнчү катмардагы бул жерде толгон жок, бирок төртүнчү катмарга дагы кетип калды да. Ушундай болду. Кийинкиси хлор. Хлордун катардык номерин карайлы. 17 экен. 17-ни кантебиз? Мынакей. Ушинтип жанагы точно кылгандай эле бул жерде 17 болот. Эгер бул жерде 2-ни, 6-ны кошсоңор силер 10 чыгат. А бул жердеги 7-ни кошсоңор 17 чыгат да. Силер орбиталына карата бул жерде сынайсыңар. Бул жерде 17 алардын орбиталы менен барабар болуш керек. Кийинкиси алюминий 13 экен. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P1 дейт. Бул жердин баардыгын кошуп чыксаңар, силерде 13 чыккан болот. Кийинкиси мезгилдик
элементтин мезгили жана группасы дейт. Биз айтып өткөн ар бир элемент өзүнчө бир группаларга бөлүнөт. Мисалы үчүн, бул жакта жайгашкан элементтердин баардыгы биринчи А группа деп аталат экен. Бул жактагылардын баары экинчи А группа. 3А, 4А, 5А, 6А, 7А, 8А, а булар болсо Б группалар деп аталат экен да. Биз ошондой эле бул жерден эмени көрөбүз. Ошондой эле элементтин мезгили жана группасын электрондук конфигурация аркылуу аныктаса болот экенин көрөбүз азыр. Кантип аныктаса болот экен? Бизде какой-то бир стандарттар болуш керек да. Элементтин акыркы катмарындагы валенттик катмар деп аталат экен. Төмөндөгүдөй болсо, алар ушул группаларга таандык дейт. А группаларга тиешелүү экен. Мисалы үчүн, эгер аягы S1 деп бүтсө, S1 менен биринчи группа болот экен. S2 болсо экинчи группа болот экен. S2 P1, то есть бул жерде 2 менен 1ди кошсоңор 3 чыгат эмеспи? S2 P1 болсо бул 3-чү группага таандык экен. S2 P2 болсо 4-чү группа. Ошентип эле кете берет экен. P3, P4, P5, P6 деп кете берет экен. P толгондо P максимум 8 болот, 6 болот эмеспи? Ал жерде экисин кошсоңор, бул жерде 8 болот дагы, 8-чү группа ошентип болот экен. Толуп калат экен. Кийинкисинде эле бизде ушинтип ажырата алабыз. Ошондой эле эрежени биз Б группага да колдонот экенбиз. Бирок Б группада бир аз башкачараак болот, конечно. Биринчи группада D толук болуш керек бул жерде. D 10 болуп, D максимально 10 болот эмес беле? D 10 болот дагы, S1 болот экен. Ошондо бунун биринчи группа экенин көрсөтөт экен. D экинчисинде толук болуп, S'тин 2 экенин көрсөтсө, бул экинчи группа болот экен. Экинчи Б группа да. Кийинкисинде D'нин 1 болуп, S1 болсо, экоону бириктирсеңер 3-чү группа болот экен. Кийинкисинде 4-чү группа, 5-чү группа, 6-чы группа, 7-чү группа, 8-чү группада бул жерде D6, D7, D8 3-өө биригип отуруп, 3-өө тең 8-чү группага таандык болот экен. Бул жерде таң калышыңар мүмкүн, эмне үчүн D9 жок деп? D9 болбойт экен негизи. Андай эч кандай D9 болуп калган элементтер болбойт. Ошон үчүн бул жерде максимум D8ге чейин эле бөлгөн экен. Кийинкиси биринчи мисалыбызды чыгарып көрөлү, эми ушул темага байланыштуу. Эгерде кремнийдин катар номери 14 болсо, анда ал кайсы группага жана мезгилге, периодко таандык дейт. Кремнийди алалы. Кремнийдики 14 экен. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6. Эмне үчүн 3-төрдү акыркы катмарды мен мынтип өзүнчө белгилеп койгом, выделять этип. Себеби дегенде, акыркы катмар анын валенттик катмары деп саналат. То есть эң акыркы катмар бул валенттик катмар да. Эң акыркы катмар гана, когда кремний бир зат менен реакцияга кирерде, эң акыркы катмар гана реакцияга кирет. А булар бузулган катмарлар реакцияга кирбейт. Ошон үчүн эң акыркы катмары бул жерге бизде маанилүү экен. Бул жерде 3 деп атат. 3-чү катмар эң акыркы болгондугу үчүн 3-чү периоддо турат деп айтабыз да, булчу 3-чү мезгилге таандык деп. Ал эми бул жерде 2 дегенди кызыл менен белгилегем. 3-чү катмардагы эң акыркы орбиталдар канча экен бизде? 2 + 2 4 экен. Демек, бул 4-чү А группага таандык. SP деп биз бул жерден көрсөтпөдүкпү? Мынакей. SP-де көрсөттүк. SP2, S2, P2 болсо 4-чү А группага таандык деп. Мынакей ошондой эле эрежени колдонуп атабыз. Бул жерде эми көрөлү. S2, P2 4-чү А группа болуп атат. Акыркы катмар 3-кө барабар, ошон үчүн бул 3-чү период болуп саналды. Кийинки мисалыбызга келели. Эгерде селенийдин катар номери 34-кө барабар болсо, анда ал кайсы группага жана мезгилге, периодко таандык дейт. Селенийди жазалы. Селений жазсак, бул жерде эң акыркы периоду бул жерде 4 болуп атат. Демек, бул 4-чү периодко, башкача айтканда 4-чү мезгилге таандык экен.
Акыркы тургандары болсо 4-чү периоддогу сандарды карасак, бирөөсүндө S2, экинчисинде P4 экен. Демек SP болгон группа бул А группалар D'ны камтыбайт, ошон үчүн P'ны камтыган үчүн бул сразу А группага таандык деп эсептейбиз. 2 менен 4-тү кошсоңор бул жерде 6 деген сан чыгып атат. Демек бул 6-чы А группа экен. Мынакей 2 S2 P4 6-чы А группага таандык. Акыркы катма 4-кө барабар, ошон үчүн бул 4-чү период дейт. Достор, бүгүн эгер силер көп нерсени билген болсоңор, баарын кайталап чыктык. Эгер билбеген болсоңор, анда силерге жаңы информация болду деп ойлойм мунун бардыгы. Эгер түшүнбөй калган жериңер болсо, сөзсүз ушул видеонун астында комментарийлерди калтыргыла. Биз силердин ар бир суроолоруңарга жооп беребиз. Силердин жакшы окууңарды каалайбыз. Ошондой эле силер менен кошо ийгиликке биз дагы жеткибиз келет. Силер дагы ийгиликке жеткиле, баарыңарга ийгилик каалап кетебиз. Ден соолук, баарыңар жакшы тургула, кийинки сабакта көрүшкөнчө.